Атадан калган Ала Тоо адырдан аркар куюлган, аркары чүйлөп качканда адырмак чөбү суюлган, тектирден теке куюлган, текеси түздөп качканда тектирдин чөбү суюлган. Тоосунда кар бар, токоюнда чар бар, жан бүткөндүн бары бар. Ат тердиги жер үчүн атанын каны төгүлгөн, касиети бул жердин эзелтен бийик көрүнгөн. Эли дагы бийик жер, жери дагы бийик жер, так ошондо бийик бел. Мунун жайын сурасаң, 90 уруу бүрдү чөп, ары бери жайкалып, керемети байкалып, Ала Тоо жайын айталып, өндүрүндө миң булак так ошондо көрүнгөн, касиети бөлүнгөн. Атаң кыргыз жери деген жер деп тутунган эл, так ошондо жанагы каршылашкан душманга айкырып айза сунган эл, кылыч ташып турган эл. Мына ошондо жанагы аттын оозун бурбастан, атаңдын көрү дүнүйең аяк басып турбастан ушул жерди бербеген ак калпак гана кыргызда жери деген.